Бүгүнкү күндө социалдык келишимге кол коюп, жүрөк пулдан баш тарткандардын саны арбын. Мына ушундай иштер бүгүн Жалал-Абад шаарында да уланууда. Алсак биз азыр Тайгараев аймактык башкаруусунда турабыз. Мында жергиликтүү тургун Гүлниса Токтосунова кайтарымсыз каражаттан акча алып, ишкерликти баштаган. Алдыдагы мүнөттөрдү мына ушул ишмердүүлүгү менен кененирээк тааныштырмакчыбыз. Саламатсыздарбы? Жалал-Абад шаары боюнча социалдык контракттан акча алып, жөлөк пулдан баш тарткандардын саны көп. Буга чейин аталган контракт аркылуу 2022 жылы 48, ал эми 2023 жылы 71 үй-бүлө киреше алып келүүчү чакан ишкерликти колго алышкан. Алардын бири Гүлниза Токтосунова, ал 5 баланын энеси. Эже, мына ушул ишкерликти кантип баштап калдыңыз? Ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз. Бул ишти баштаганыбыз ошо бизге жөлөк пулдан ар бир баякындай 100 000 бөлүнгөн. Ошол 100 000 ал баякындай кандай десем президенттин демилгеси менен, ооба, анан ал акча менен биз үй бүлөнү багып дальше эмалып кетишибиз керек да өзүчү. Анан ошол 100 000 алдык, анан кандай иш жүргүзсөк деп ойлонуп, анан ушул кулпунай өстүрүүнү тандадык. Бул буга дейин укканбыз, билгенбиз, өзүбүз дыйкандын үй бүлөсүндө чоңойгонмун. Атам дыйкан, буга дейин чоң аталарыбыз бүт дыйканчылык менен ушундай тирилик кылып келишкен. Анан ошол себептен биз дагы ушул кулпунайдын чөйрөсүнө кирдик десем жаңылышпайм. Негизи кулпунайды биринчи жолу өстүрүп жатасыздарбы? Биз быйыл биринчи жолу, буга дейин ата энемдер, ушу бир туугандарым ушул чарбада жүрүшкөн. Анан биз дагы көп ойлонбой эле ушул кулпунай чарбасына келдик. Кирешеси жакшы экен. Бунуну деле ушу наристе карагандай эле карайсың. Кирешеси ошого жараша жакшы киреше. Бир үй бүлөгө ошо 20-30 сотук өтө жакшы. Мындайча айтканда пайда алып келет да. Буга чейин канча балаңызга жөлөк пул алып келчүсүз, анан канча сомдон алчусуздар? Ал акча негизи бир айлык берилет эмеспи? Анан ошол бир айлык кирешеңиздерди жабат беле? Мындайча айтканда чыгымдарыңыздарды жабат беле? Эми 5 балам бар. 5 балам алчубуз. Ушу 2 жыл катарынан акыркы жылдары ала баштадык бул жөлөк пулду. Ага дейин мигрант болуп ошо Россия чет жакта жүргөнбүз, ооба. Анан ушу 2 жылдан бери буну алып, анан кийин бул жерде социалдык контрактта иштегендер сунушташты. Сунуштап, анан ушул 100 000 алдык десем болот. Каарманыбыз буга чейин жолдошу эко Орусияда мигрант болуп келген. Ал эми өлкө башчы Садыр Жапаровдун демилгеси менен башталган ишти уккандан тарта дароо балдарына ай сайын жөлөк пул алуунун ордуна бир гана жолу бериле турчу 100 000 сом өлчөмүндөгү каражатты алып, үй бүлөсүнө киреше алып келүүчү кулпунайды өстүрүүгө бел байлаган. Мен өзү ушул айылдын кызымын. Ушул жерде туулуп өсүп, биздин балалык чагыбыз кудай ушул талааларда кеткен, чоңойгонбуз. Бул жер биздин чоң атабыздан, чоң энебизден мурас катарында калган жерлер десем. Кийин турмушка чыктык. Турмушка чыккандан кийин биздин Кыргызстанда иш жок болгондуктан биз дагы ошо эл катарында мигрант болуп жүрдүк иштеп. Келгенибизге мигрант болуп келгенибизге мына ушу 3 жыл болду. 3 жылдан бери 2 жыл үйдө эле отурдук. 3 жыл эле. Анан быйыл ушундай бир идея келди ушул кулпунайдын. Анан ушуну эгип көрөлү деп баштадык. Баштаганыбызга өкүнбөйбүз. Мен башкаларга да сунуштар элем ушул ишти. Эң жакшысы бул ишти баштаганда балдарың жанында өзүңө бир чакан бир бул бизнес да болчу, бир жолдошуң, балдарым баардыгы жанымда. Ушулар менен эле ушинтип таң атып кеч кирип ушун менен иш менен жүрөбүз. Ушу мигрант болуп жүргөнүбүздө көбүнчө мен атамдар карашты, апамдар карашты балдарды, кийин өзүбүз алдырдык. Ал жака барган бала деле же орус эмес, же кыргыз эмес болуп калат экен. Азыркы балдардан телефондон чыгарыш өтө кыйын болуп атат. Бул талаа бизге эң жакшысы өзүбүздү дыйканчылыкка баягы үйрөтүп атат биздичи.
балдарыбызга ошо телефондон арылып кичине ушуларга ошол жагы да жакшы экен. 20 соток жерде ээлеген Кулпунайдын көчөтүн Борбор калаадан алдырткан. 2 ай аралыгында мөмө байлаган бул өсүмдүктөн орточо эсеп менен 50 миңдей таза киреше тапкан. Бул Кулпунай эгүүнү мен башка адамдарга дагы сунуштамакмын. Бул деле өзүнчө бир үй бүлөнүн чакан бир бизнеси десем туура болот. Кирешеси жакшы, ошого жараша да эми. Кирешени канчалык жакшы алам десең, ошого жараша. Мээнет керек, мээнет обязательно. Анан бунун кепилдиги 3 жылга болгон. Бул Түркиядан келген көчөттөр, бул европейский көчөттөрдөн. Ошо Түркиядан Бишкекке келген, Бишкектен биз бул жака алдырганбыз. Ар бир көчөттө ошо кымбат келген, 22 сомдон келген. Клёнкаларын алдык, бардыгын алып ошо көчөт саткандар өздөрү бизге кайра бүт кандай кылыш керек, кантип эгиш керек, кандай бүт бардыгын айтып турушту. Бул Кулпунай бул өтө нымдуулукту сүйгөн мөмө экен бул. Бул Кулпунайды чабуу ошо чаппаштын айласын таап, биз мындай чөптөр чыкпаш үчүн ушул клёнканы салдык. Бул клёнканын ичинде капельный деп коет, суу келген шлангиси бар. Анан ар 2 күндө, 3 күндө күнгө карап сугара беребиз. Бунун үстү жабылган эмес. Бул жерде 2 күн сайын сугарабыз. Жакта үстү жабылгандарды 3 күндө бир сугарсак болот ал жакта. Айырмасы бул сетканын 50% эмен күндү кармайт ал. Көлөкөлүк берет. А бунда көлөкө жок болгондуктан буну тез-тез сугарууга болот. И мөнөтүндө көбүрөөк суу коебуз. Бул жактын мөмөсү бир аз кичирээк, мондай кичинараактай болот, бирок даамдуураак болот, ширин. Ал жактыкы көлөкөдө өскөн үчүн мондай чоң сорттон болот. Сетка тартылган жактыкы чоң сорттогу, бирок бир аз даамы башкачараак мындан. Кулпунайды сортуна жараша өстүрүүгө болот. Ага туура кам көрүп, талаптагыдай каралса, алдыда дагы киреше табууга болот, дейт каарманыбыз. Кулпунайды көчөтүн биз апрелдин аягында эктик. 2 айда уже бул түшүмгө кире баштады. Биринчи терген терим болуп баштаганда ошо ушунча аянттан бир 2 килограмм, 3 килограммдан чыгып атты. Анан ошо 30-40 килограммга уже мына июндун толук түрдө баягы түшүмгө 2 айдан кийин кирди да. Июлдун башында түшүмгө кирди. Анан кирешеси жакшы. Ушунча бир семья мисалы үчүн жолдошум мен экөөбүздүн мигрант болуп тапкан пулубуз чыгат экен. Орто эсеп менен базар баасы 180-200 сатып атабыз данный момент азыр. Анан эми билбейм азыр мындан бияка кандай болот, көбөйүп кетсе арзан болот, ушундай да бул деле бир базардын эмеси менен да. Жалал Абад шаардык эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан атайын мониторинг да жүргүзүлүп турат. Быйылкы 2024 жылга карата Жалал Абад шаары боюнча социал контракт долбооруна жалпы 135 квота бөлүнгөн. Алар учурда 51 адам атайын мэриянын алдында социалдык маселелер боюнча комиссиядан тандалып алынып, бүгүнкү күндө ар кандай багыттар менен иш алып барышууда. Аларга сумма берилип, сатып алуу иши бүткөндөн кийин ай сайын ушинтип мониторинг жүргүзүп турабыз. Ишмердүүлүгү кандай деңгээлде жүрүп атат. Бүгүнкү 24 жыл ичинде ушул социал контракт долбооруна катышкан катышуучуларыбыздын ичинен ушул токтосуна Гүлниз Айжем ул дыйканчылык багытында кулпунай өндүрүү багытында жазып долбоор жазып бүгүнкү күндө ушу биринчи айы өз жакшы жемишин берип мониторингге келип отурабыз. Өзүңүздөр да көрдүңүздөр жыйынтыгы жакшы буйруса кирешелери дагы өз оюндагыдай эле болуп атат. Буга чейин үй бүлөгө көмөккө алып келген. Анан өз каалоосу менен ушу дыйканчылыкты тандап буга чейин дыйканчылык жаатында өздөрү болушкан, өздөрү кызыгышат экен.
Үйбүлөдө 5 балам бар. Эң чоң кызым 17 жашка толду. Эң кичинебиз ошо кече 1 жашка толду. Бар 5 баланын 5 мүнөзү болот экен. 5 түрлүү. Бирине жумшак сүйлөйсүң, бирине катыраак сүйлөйсүң. Ошо кызым азыр кичине ушу укаларын карап үйдө эле. Мындан кийин да бир өз бар, 1 жашар. Андан кийинки балам, мына ушу балам, ал бизге ушу талага ушул бала эме кылды да. Ушул балам жардамдашты көбүнчө. Атабыз көбүнчө жазда иштеп атты, бул эгилген маалында. Ал иштеп атканда ошо балам экөөбүз карап аттык. Апа Москвада жүргөн, мен мыякта жүргөн, маан иш мыякта эме кылып жүргөн, апа мыякта иштеп, аны ушундай болуп жүргөн. Анын келгени бардыбызга жакшы болду, аны ушундай көп май эктик, аны ушундай эме эктик көп. Анан күндүгө келебиз отогонго терип, аны суугарабыз кээде. Күндүгө терип турат элек, 3 күндөн кийин бүрсү күнү аны ушундай терет элек. Бүгүн терсебиз бүрсү күнү теребиз да. Аны апам жакшы, апам жакшы көрөм. Гүлнез айым эштесе жеген ашын таштаган, дээринен мээнеткеч, боору керлигин баса белгилеп, атасы төмөндөгүлөргө токтолду. Ушу кызым Гүлнеза, атын Гүлү деп коебуз. Бул ушу жаш чагынан өтө чыйрак, ар кандай ишти биле, мындай билген, көзү жеткен кыздардан мен бул кызым үчүн өзүмчө сыймыктанам. Булар ушул жерге келип кичине клубуна эгишкен. Ушу талаадан келип, аябай жакшы карап алышат, эрте келишет, өз убагында өзөз немелерин беришет, дары дармектерин берип, аябай жакшы. Мен сүйүнүп атам ушуларды ушундай кылып иштеп ачкандарына. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жөлөк пулдан баш тартып, ишкерликти колго алган Гүлниза айымдын ишмердүүлүгү менен тааныша алдыңыздар. Ушуну менен биз бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки кездешкенге чейин саламатта туруңуздар.